Washabin ni'ama bish-shukri, жана Кудайым берген бардык жакшылыктарга шүкүрдү жолдош кыл дейт. Бул деген эмне? Кудайым көз берди, дайыма көзүн көрүп атканда Кудайыма шүгүр айт деди. Кулагың угуп турат, укпагандар канча бар? Кулагыңа шүгүр айт. Ар бир нерсе угуп атканда Кудайым уктурду мага деп шүгүр айтыш керек. Ар бир нерсени көрүп атканда Кудайым мага көргөз деп шүгүр айтыш керек. Басып кетип ар бир кадамыңа Кудайым ушул кадамды мага басырды, шүгүр айтыш керек. Тилиң менен, дитиң менен, бүт денең менен шүгүр айтканды билиш керек. Акыл эсиң бар, Кудайга шүгүр айт. Үй бүлөң бар, Кудайга шүгүр айт. Жей турган наның бар бүгүнкү, Кудайга шүгүр айт. Асманың бар, Кудайга шүгүр айт. Мамлекетиң бар, Кудайга шүгүр айт. Урматтуу бир тууганым, мусулмансың, келмең бар, жаздыгың бар, жата турган, уктай турган жериң бар, перзенттериң бар. Мына ушуга шүгүр айтыш керек. Илгерки өткөн аалымдар ушунчалык деңгээлде эгерде мындай бир адамдардын Кудайга шүгүр деген сөздү уккусу келчү экен. Азирети Ибн Умардан риваят кылган хадистерде атайын базарга барып ассаламу алейкум кандайсың десе Кудайга шүгүр деп айткан уккусу келип барып салам айтчу экен да. Адамдар дайыма бирин бири көрүшкөндө ассаламу алейкум кайфа халу кандайсың дегенде альхамдулилла ашшукру лилла Кудайга шүгүр болсун рахмат деп Кудайга шүгүр, Кудайга мактоо деген сөздү угуу үчүн, башкаларга айттыруу үчүн адамдар бири менен бири ассаламу алейкум дегенден кийин кандайсың деген суроону кошуп сурашчу экен. Ошондуктан Кудайга шүгүр деген сөздү оозубузга мындай бир мончок кылып тагып ала турган болсок, мына ушул илгерки өткөн олияларыбыздын эмне жакшы касиеттеринин катарына кошулар экен. Анткени Кудай Таалам Кур'ан-ы Каримде ла ин шакартум ла азиданнакум, эгерде силер мен берген жакшылыктарга шүгүр кыла турган болсоңор, анда мен силерге аны көбөйтүп берем дейт. Демек акылыңыз барбы, шүгүр айтыңыз, акылыңыз көп болот. Тыйыныңыз барбы, шүгүр айтыңыз, тыйыныңыз көп болот. Ден соолугуңуз чыңбы, шүгүр айтыңыз, ден соолугуңуз дагы чың болот. Ушундай абалдын өзүнө дагы биз шүгүр айтышыбыз керек. Кээ бир адамдар чачын жулгузучу болуп, кандай каран түнгө келдик деп туура кыйынчылык болуп турат. Бирок Кудай Таалам Кур'ан-ы Каримде ар бир кыйынчылыктын артынан эки жеңилчилик, эки сүйүнүч келет деп айткан Кур'ан-ы Каримде. Демек ушунун артынан биз үнөмдөгөнгө, урматтуу бир туугандар, бирибиздин бирибиз кадырыбызды билгенге, жер менен алпурушканга, үйдө тамак жасаганга, үй бүлө чогуу тамак ичкенге, ошондой эле ааламдашуу процессинен кеч калбастан мына кагазы жок, калеми жок, илим алганга үйрөнүп атабыз. Мурдагыдай кагазга жазып, ручка менен жазып, башка кылбастан басып барып келип онлайн сабак өтүп атабыз. Демек ааламдашуунун көчүнө ушуну менен дароо кирип кете турган эмне мүмкүнчүлүк бизге, урматтуу бир туугандар, берилип турат. Азирети пайгамбарыбыз алейхиссалам, урматтуу бир туугандар, айтат: كيف أصبحت يا فلان؟ قال أحمد الله إليك يا رسول الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا الذي أردت منك. Bir günü kimdir biri Hazreti Abdullah bin Umar, Hazreti Umar bin Abdullah'a Peygamber jolugуп salam aytıp durup, "Kanday taң atırdın ey Abdullah?" dep suraganda, "Kudayga maktoo aytam, Kudayga şükür aytam, siz menen birgelikte. Siz kanday şükür aytkan bolsoңуз, men dagы şükür ayttım ошондой" дегенде, "Мына ушул сөзүңдү угуу үчүн сенден ушуну сурадым" деди. Демек сураганда кыргызда жакшы сөз бар, Кудайга шүгүр дейт. Өлү баса да Кудайга шүгүр дейт. Демек мына ушул чыныгы мусулманчылык, чыныгы олиялык. Чындыгында Кыргыз элиндеги салт, Кыргызстандагы бардык журттардын ушундай бир жакшы адеби бар. Кандай болсо да Кудайга шүгүр деп айтабыз. Ооруп, ооруканага кетип атасың. Же болбосо кыйналып атасың. Кандай десе өлөйүн деп атсаң да Кудайга шүгүр деп айтасың. Бул деген ошол сенин акыйдаңдын улуу экендигиңдин, түптүү экендигиңден кабар берип турат. Демек урматтуу бир туугандар, келгиле. Жаман сөздү сүйлөбөйлүк, Кудайга шүгүр деген сөздү дайыма оозубузга энчи кылып дайыма байлап тагып алалык. Азирети урматтуу бир туугандар, Умар ибн Хаттабтан айтат, урматтуу бир туугандар, Умар ибн Хаттаб бир адамга салам берип, салам бергенден кийин ага кандайсың дегенде альхамдулилла деп жооп бергенде, ушуну уккум келди сенден деди. Көрдүңүзбү? Пайгамбарыбыздан кийин Азирет Умар дагы адамдарга салам айтты, анан кандайсың деп туруп, андан Кудайга шүгүр, Кудайга мактоо болсун деген сөздү уккусу келип айтты. Демек балдарыбызга, кыздарыбызга, бир туугандарыбызга, неберелерибизге Кудайга шүгүр дегенди үйрөтүшүбүз керек. Эгерде Кудайга шүгүр десек, Кудай Таалам бизде эмне берген болсо, ошону эселеп көп кылып бизге иншаалла көбөйтүп берет. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأبي هريرة رضي الله عنهما قال. Ben okuat tangalım. Abu İmam Hazreti Umar menen Abu Hurayra ökötü rivayet kılgan uşul hadis. Men başka iste alıp aytam hadisçi. Balkin köptü be iste alıp aytam. Ökö aytat. Qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ma min rajulin ra'a mubtalan. فقال الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به
وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا إلا لم يصبه ذلك البلاء كائنا ما كان. رواه الترمذي. İmam Tirmizi rivayet kılgan hadis. Biz yaşaşıbızda ар кандай окуяга жолугабыз. Bir günü butujak adamga жолугабыз. Allah'ın sınavısı. Balkim Kudayın al bizden daracı жогору. Bir günü gözü görüp algan biröөгө жолугабыз. Bir günü kolu kesilip kalgan biröөгө жолугабыз. Bir günü akıl esi ketip kalgan biröөнү görüp Kudayın sınavısı. Ар күн ар кимди көрөбүз. Чын урматтуу бир тууганым. Анан көргөндө денеси ширкенип кетет. Чынбы? Ошондой көргөн нерсе бизде болбошун каалайбыз. Мага Кудайым берди. Кудайдын бир каалоосу бар, анда бир хикмат сыры бар да. Бирок ошол сыноону биз каалабайбыз да. Бирөө бар дайым эле жыгылып басып жүрөт. Бирөө дайым эле банкрот болуп, айтор Кудайым бир сыноо менен сынаган ошону көрүп, ошол бизге жакпайт. Ошондой болгубуз келбейт, урматтуу бир тууганым. Ошондо кандай дуа кылыш керек? Ошол жаман сыноо бизде болгош үчүн. Мына ошонун дуасы. Hazreti Umar ibn Хаттаб, Hazreti Abu Hurayra экөө айтат. Пайгамбар алейхиссалам айтты дейт. Кайсы бир адам бир сыноо менен сыналган адамды көрө турган болсо дейт, минтип айтсын дейт. Alhamdulillahillezî afani mimma ibtelâke bihi. Ağız айтпайсың албетте. Бирок айтасың, ичиңден Кудайым сени сынаган нерседен мени Кудайым алыс кылган Кудайга мактоо айтамын дейт. Yani Kudayım seni sınadı bir baleye menen. Uşul seni sınagan baleyden Kuday Taala meni alыс kılgan Allah Taalaga çeksiz maktub aytamın. Ve fazzalani ala kasirin mimmen halaka tafzila. Jana Kuday Taala özü jaratkan mahlukatların için köptörünün meni jakşı kılıp jaratkan Kudayga maktub aytamın dedi. Biz daima jogorja karayberебиз da. Boyun 1.60, 1.80'de karap nege boyum uşunday deysin. Ha biyakta 1.40'larda var, patinkesi menen çoğulup bir ölü. Biyakt karaş gerek degen söz da. Birön 10 balası var, karayı veresin. Sende 5 bala var. Ha bir yakta balası çoktur da var o. Birönün samolyotu var. Milyarder. Onda karaysın bir yakta velosiped çok biri var. Sende Jiguli var elhamdülillah. Bir gün jürüp, bir gün tokturar, bir gün jürüp turat misal için. Demek urmatlı bir tuğanım aytat da köp adamlara, köp mahluklara karaganda men jakşırak kıldım. Al emes urmatlı bir tuğanım. Adam kılıp jaratkana Kudayga şükür aytiş kerek. Eşek kılıp koysam ne kılatını? Günü otunu alıp kelet. Uydan kalgan şekeldi sana salıp koyot. Kuday saktlasın misal üçün. Koroz kılıp koysa kant ettiler. Daha toğuk kılıp koysa şu anda ne kılatır? Adam oylanış gerek. Gülgönge gülkü. Bирок урматтуу bir tuğanım biliş gerek. Tam bunun manisini. Kudayım kim kılıp jarattı seni? Adam kılıp jaratkan Kuday hayvan kılıp jaratıp koyuşu mümkün ele da. Oşon üçün daima şükürde aytışыбыз gerek. Adam kılıp jaratıp koygonuna, içinde musulman kılıp jaratıp koygonuna Kudayga şükür aytış gerek. Bирок урматтуу bir tuğanım kıyamat kelген adamlar emdege hayvan kılıp jaratıp koybodu dep aytar gün gelip kalat eken da. Adam adamça bolboso аны ушинтет экен. Кыямат болгондо жан жаныбардын, уйлардын, койлордун, аста эшиктердин бардыгынын суроогу бүтүп, булардын бардыгын куну тураба топурак айланып кеткенден кийин адамдарга кезек келет экен. Буларга тозок бейиш деген болбойт жаныбарларга, астандарга, илбирстерге, аларга сурак болот, бирок тозок бейиш болбойт да. Ошентип жок болуп кеткенде, "Я лайтани кунти тураба", мен топурак болуп кеткенимди аттиңай деп адам арман кылат экен. Ошондо эчкиге, эшекке, кескелдирик, тоогуйдун бардыгына көз артат экенсиң да. Ушулардай болуп калганымда мен азыр топурак айланып кетет элем, түбөлүк азап болбойт эле дейт да. Ошондон сактаныш керек. Адамдар азыр каалагандай сүйлөп, каалагандай туруп, каалагандай жашап атат. Дин жок урматтуу бир тууганым. Бирок ушундай бир убакыт келгенде эмне маселе коркунучтуу болот дейт да. Өзүндө бар нерсеге шүгүр айт дейт да. Куранда келет го. Мен силерге неамат бере турган болсом, ошого шүгүр айтсаңар, көп сактап берем дейт да. Өзүңдө бар нерсеге шүгүр айт деген сөз. Башкадан үлгү ал деген сөз. Жана Кур'ан-ы Каримде икра деп Кур'ан келгенде, Кур'ан чөлөк почугум эмне дегенде, ушуну оку деген сөз да. Бүт айылына чөйрөң карап окуп, анан үйрөн бил деген. Сендеги диндин фазилетин динсиздердин амалынан карап үйрөн сен. Сен мусулмансың, сен келимени билип атасың. Сен арак ичкендерди көрүп туруп, ошондон үйрөн дейт да. Адепти адепсиздерден үйрөн деген бар да. Адепти адептен үйрөн деген маселе урматтуу бир тууга мына ошондой болуп эсептелет. Ва раваху ибн Мажа ан ибн Умар. Ошон ибн Мажа ибн Умардан риваят кылып ушул хадис дейт.